Бишкекте кечки саат 6 болду. Азаттык радиосунан сүйлөйбүз. Эсенсизби 4-март ишемби кечки берүүнү мен Сабыр Момунов алып барамын. Алдактырыбыздын темалары. Апрель окуясынан кийин түзүлгөн коомдук бирикмелердин өкүлдөрү нааразылык билдирип чыгышты. Алар Курманбек Бакиев тактоо аракеттерине жана 7-апрелдин календардагы макамынын өзгөрүшүнө байланыштуу бийликке кайрылды. Бакиевдин келишине караманча эле каршыбыз. Бакиев жалаң эле ал атып кеткен жок. Мамлекетти тонуп. Бишкек четиндеги Агурду конушунун тургуну Марал Шабатоеванын үйү сот аткаруучулар тарабынан сүрдүрүлүп салынды. Аял 4 баласы менен көчөдө калды. Эл бул бүлөгө үй салып берүү талабын коюп жатат. Бир пастан түртүп салышты да, бир пастан түртүп салышты. 4 бала менен кимдин атам сулукта, азыр баш коргоо, башка эч жерим жок. Алдыда борбор аз өлкөлөр тууралуу баяндар топтомунда сунуш кылабыз. Азаттык менен калыңыз. Адегенде Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү акыркы жаңылыктарды Эленора Бейшенбек кызыдан угуп алалы. Рахмат, саламатсыз угарман. Вашингтондо Кошмо Штаттарынын президенти Джо Байден менен Германиянын канцлери Олаф Шольц Украинаны колдоону күчөтүүнү сүйлөштү. Voice of America сайтынан билдиришинче, анда тараптар көзмө-көз жабык кездешти жана Украинаны колдоодо эки өлкө ээри шаркак бара жатканын белгилешти. Ага уянда кандайдыр бир чечим кабыл алынып алынбаганын азырынча маалымдай элек. Аларда АКШ Украинага дагы 400 миллион долларлык жардам берери белгилүү болду. Бул тууралуу мамлекеттик катчы Энтони Блинкен билдирди. Жардам Хаймарс баштаган жапыр тоого катуучу реактивдүү системаларды камтыйт. Андан сырткары АКШ Киевке биринчи жолу көпүрө сала турган аскердик техника бергени жатат. Украинанын президентинин кеңсесинин башчысы Андрей Ермак жардамдын жаңы пакетинде татаал аймактарда жол салган жана жардыруучу аскердик жабдыктар бардыгын билдирди. АКШ жана Европа өлкөлөрү, Жапония менен Австралия Украинага 10 миллиард долларга бааланган аскердик, финансылык жана гуманитардык жардам көрсөткөн. Бишкекте 7-апрель күнүн кызыл календардан алууга каршы митинг өттү. Алатоо аянтында 2010-жылы апрель окуяларынан кийин түзүлгөн уюмдардын 40 өкүлү чогулуп, буга байланыштуу президент Садыр Жапаров менен өкмөт башчы Акылбек Жапаровго кайрылуу жолдоду. Алар бул кандуу окуяларда ондогон жараны окуу учуп дагы бир канчасы жараталганын, ал окуяларды эскерип эстеп туруу үчүн бул датаны калтыруу маанилүү экенин белгилешти. Ушундай эле митинг Таласта дагы өтүп, ага 10 киши катышты. Өткөн айда эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги айрым майрамдык күндөрдү дем алыш эмес жумуш күнү деп жарыялоону сунуштаган. Ага ылайык 23-февралдын, 7-апрелдин жана 7-8-ноябрдын майрам акамын калтырып, бирок эс алуу эмес иш күндөрү деп жарыялоо тууралуу мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарган. 2010-жылы 7-апрелде Кыргызстанда кезектеги инкылап болгон. Ошол кездеги президент Курманбек Бакиевди үй бүлөлүк кландык криминалдык башкарууга айыптаган митингтердин натыйжасында 90 адамдын өмүрү кыйылган. Президент Садыр Жапаров айрым акимдерди иштен алып, кээ бир район башчыларына сөгүш жана эскертүү берди. Анын басма сөз кызматынан билдиришинче, мындай чечим начар иштегендерге, көрсөткүчү төмөндөргө жана жер амнистиясын жүргүзүүдө калпыстык кетиргендерге байланыштуу кабыл алынды. Ага ылайык Жумгалдын акими Жамшит Матанбаев менен Аламүдүн районунун башчысы Бактыбек Анаркулов кызматынан бошотулду. Ал эми Кеминдин акими Алайбек Жумаев, Таш көмүр жана Токмок шаарларынын мэрлери Келсинбек Бектемиров менен Урмат Самаевке сөгүш берилди. Араван, Карасуу, Жетөөгүз жана Манас райондорунун башчылары эскертүү алды. Буга удайле Садыр Жапаров өзүнүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү кызматына Нурлан Дардановду дайындады. Ага чейин бул орунда турган Бактыбек Нарбеков башка ишке өткөндүгүнө байланыштуу деген негизде жумуштан бошотулду. Дарданов азаттыкка Садыр Жапаровдун басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев менен аталаш тууган экенин ырастады. Бул кызматка тааныш билиштик менен келди деген сөздөрдү жокко чыгарды. Эрбол Султанбаев менен тууганчылык мамиле бар, бирок аны бул кызмат ага ини же аталаш бир тууганбыз, аталаш иним болот, бирок ал бул кызматка дайындалышмага тиешеси жок. Салык маалымат каражаттарынан да кандай көйгөйлөр бар экенин да кабардармын. Ошол маселелердин үстүндө иштейбиз, көптөгөн маселелер бар, ошолордун баарын чечкенге аракет кылабыз. 48 Дарданов Улуттук университеттин юридика факультетин аяктаган. 1993 жана 2020 жылдары бир катар облустарда жана башкы прокуратурада жетекчилик кызматтарда иштеген. Соңку 2 бери Бишкек шаарынын мэринин кеңешчиси болуп турган. Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги жүк ташыган кыргыз айдоочуларынын виза маселесин чечүүгө аракет көрүлүп жатканын билдирди. Анда 2018 июль айынан тартып виза алган анкеталарды толтуруу, кезекке туруу онлайн жүргүзүлө баштаганы,
арыз бергендердин баары ушул системадан өтүшү керектиги белгиленген. Ошондой эле январдан тартып виза берүүнү тездетүү, кезекти азайтуу үчүн бир катар чаралар көрүлгөнү жазылган. Мунун алдында жогорку кеңеште депутат Алишер Козуев 1.5 айдан бери виза алуу кезегин күткөн айдоочулар бар экенин, 1.5 000 доллар берсе, визаны 3 күндө алса болорун айтып, өкмөттү бул көйгөйгө көңүл бурууга чакырган. Тышкы иштер министрлиги элчиликке кайрылып, визага байланыштуу электрондук кезекке тургандар үчүн көбүрөөк орун сурап жатканы белгилүү болгон. 2020-жылы коронавирус пандемиясынын кесепетинен Кытайдын Кыргызстанга келген импорт 2 эседен ашуун өлчөмдө азайган, чек арадан өтүүчү жүк машиналардын саны 10 эсеге кыскарган. Рахмат адегенде, азыр болсо жаңылыктарды уктуңуз. Саны менен Элинура Бейшенбек кызы тааныштырды. Азыр болсо эртеңки аба ырайы маалыматы. Эртең 5 март Кыргызстандын айрым аймактарында жаан жаап, тоолорго кар түшөт, жолдор тайгак болот. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден айрым райондордо 20 метрге жетиши мүмкүн. Абанын температурасы чүйрөндө түнкүсүн 1-6, күндүз 22 градус жылыйт. Тал жергесинде түнкүсүн 0-5 градус, күндүз 16-21 градус жылуу болот. Баткенур Жалбатта түнкүсүн 1-6 градус, күндүз 18-23 градус. Ысык Көл облусунда түнкүсүн -3, +2 градус, күндүз 7-12 градус болот. Нарындын өрөөндөрдө түнкүсүн 14-19 градус суук, күндүз -3, +2 градус. Бийик тоолуу райондордо түнкүсүн 23 градуска чейин суук болот, күндүз -3, +2 градус. Бишкекте жаан чачын болбойт, абанын температурасы түнү 2-4, күндүз 20-22 градус жылуу болот. Баяндарга өтөбүз. Бүгүн Бишкектеги Ала Тоо аянтына 2010-жылдагы апрель окуясынан кийин түзүлгөн коомдук бирикмелердин 40 ашуун мүчөсү чогулду. Алар Курманбек Бакиевди актоо аракеттерине жана 7 апрелдин календардагы статусунун өзгөрүшүнө байланыштуу бийликке кайрылды. Темага каарчыбыз Түмөнбай Абдынай уулу токтолот. Акцияга чыккандар мамлекет башчы Садыр Жапаров менен өкмөт башчы Акылбек Жапаровго жолдогон кайрылуусунда мурдагы президент Курманбек Бакиевди өлкөгө алып келүүгө же аны актоого каршы экенин билдиришти. Кыргыз Республикасынын 7 апрелдеги элдик революциясынын баатырлары коомдук бирикмесинин төрагасы Сатыбай Шербутоев төмөнкүлөрдү айтты. Бакиевдин келишине караманча эле каршыбыз. Бакиев жалаң эле ал атып кеткен жок. Мамлекетти тонуп, мына бүгүн тиякта балдары бияк Францияда чет мамлекетте жүрүшүп атат. Мына ушунун баары мына эл талап кылып атабыз. Өткөн айда эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги 3 майрамдык күндөгү дем алышты жоюп, жумуш күнү деп жарыялоону сунуштап токтомдун долбоору коомдук талкууга чыккан. Ал тизмеге 7 апрель дагы кирген. Акциянын катышуучулары 2010-жылы кандуу окуяларда ондогон жаран окко учуп дагы бир канчасы жараат алганын, ал окуяларды эскерип эстеп туруу маанилүү экенин белгилешти. Апрель окуясынын катышуучусу Алиясбек Алымкулов бул күндүн статусу өзгөрбөй бийликке эскертүү болуп турушу керек деген ойдо. Бая өткөндөрдүн жашоодо болуп кеткен нерсе кийинки сабак, бийлик алмаштыра турган нерсе. Омолу төкмөлү дүйнө. Ошондуктан бул майрам күн эмес. Бирөөлөр үчүн аза күтүү, бирөө үчүн кайгы күнү, бирөө үчүн эскерүү күнү. Бирок эң негизги кандай бийлик келбесин, ошол бийликке бул эскерүү жана эскертүү. Ушундай эле талаптар коюлган акция Талас шаарында дагы өтүп, ага 10 киши катышты. Курманбек Бакиевдин тегерегиндеги талкуу 18 февралда президент Садыр Жапаров Кыргызстандын мурдагы мамлекет башчыларын Дубайда жолугуштургандан кийин башталды. Бул жолугушууну Бакиевдерди актоо аракети катары баалап, бийликке нааразы болгондор дагы чыккан. Мурдагы президенттер Курманбек Бакиев жана Сооронбай Жээнбеков жолугушууга оң баасын берип, Садыр Жапаровдун биримдикке чакыруу аракетин кубаттаган. Ал эми мурдагы мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев жолугушууду аягына чейин отурбай чыгып кетүүгө аргасыз болгонун, өлкөдө тынчтык жана биримдик орнотуу менен Бакиевди Кыргызстанга кайтаруу эки башка нерсе экенин Facebook'а жазган. Садыр Жапаров талкууга алынган окуя тууралуу берген түшүндүрмөсүндө жолугушууга чакырууда бир гана элди ынтымакка чакыруу, улуттук консолидацияга үндөө максаты болгонун айткан. Ал Бакиевке соттун чечими бар экенин, келсе камакта отурушу керектигин белгилеген. Менин жолугушуум боюнча айтсам, биздин баш мыйзамыбыз эң жогорку мыйзам, мыйзамдардын атасы. Баш мыйзамдын 66 беренесинин 2 пунктунда президент элдин жана мамлекеттик бийликтин биримдигин камсыз кылат деп милдеттендирип турат. Мен милдетимди аткарып жатам. Ал эми жоопко тартылуусу боюнча болсо, ар бир адам Кудай алдында, тарых алдында жана мыйзам алдында өзүнүн күнөөсү үчүн жооп берет деген Жапаров. Курманбек Бакиев 2010-жылдагы кандуу окуяда эч кандай күнөөсү жоктугун кайталап келет. Ал муну 27 февралда
Дубайдагы жолугушуу тууралуу пикирин билдиргенде дагы айтып, тергөө же сот иштерине катышууга даярмын деп, мен мурда эле бир нече жолу айткам деп билдирди. Бирок ал Кыргызстанга келүү ниети бар жогун ачык айткан эмес. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев Бакиевтер жакынкы убакта Кыргызстанга келбейт деген ойдо. Ал Бакиевтердин мыйзамсыз аракеттерин унуттуруп, аларды актоо иштерине жол берилбеши керек деп эсептейт. Даже реабилитацияга, мен каршымын да. Реабилитация бул эмне түшүндүрөт? Бул не только мындай Кыргызстанга келүү маселеси. А бул жерде анын жөнүндө мисалы Өмүр Баян бул сон киши болду деп ушуна көрсөтүү, ар кандай мүлктөрдү артка берүү ошо реабилитация болот го. А так менимче азыр келбейт менимче. Саясатталдоочу Бакыт Бакетаев эл Бакиевтердин мыйзамсыз аракеттерин унутпай турган, бийликте да аларды актоо ниети жок экенин айтты. Ал Дубайдагы жолугушууну Садыр Жапаровдун мурдагы президенттердин алдынан өтүп койгону катары баалап, бул окуяны туруктуулук үчүн маанилүү болду деген оюн айтты. Мамлекетте тынчылык болуш керек деген саясатта ошону жүргүзүп атат. Анткени көп имиштер жүрбөй, мынакей жазында революция болот деген, бизде Кыргызстанда дайым ошондой мөнөкөт бар да, жазында анан күзүндө деген. Эл менен иштегенге аракетин жасап аткан кербези деп ойлойм да мен. Актоо эми кандай акталбайт да, эми эл бардыгы күнөөлөрүн билет. 2010 жылы ошол кездеги президент Курманбек Бакиевдин үй-бүлөлүк башкаруу режимине каршы демонстрациялар 7 апрелде аяктап, ал бийликтен кулатылган. Нааразы болуп чыккандарга ок атылып, 87 киши наут болуп, миңден ашуун адам жараат алган. Курманбек Бакиев үй-бүлөсү жакындары менен Беларусьтан башпаанек тапкан. Мурдагы президент Курманбек Бакиев 30 жылга, кенже уулу Максим Бакиев, иниси Жаныш Бакиев, ошол кездеги премьер-министр Данияр Үсөнов сырттан өмүр бою эркинен ажыратылган. Бакиевдин тонуулу Марат Бакиев сырттан 30 жылга соттолгон. Түмөнбай Абдинабиулу, Азаттык, Бишкек. Азаттыктан уктуруубузду улантабыз. 1 март күнү Жогорку соттун чечимине таянып, сот аткаруучулар Ак Ордо конушунун тургуну Марал Шабатоеванын үйүн бузган, ал жерди ишеним катын негизинде сатып алганын соттун чечими мыйзамсыз экенин белгилөдү. Аны менен жер талашып, соттошуп келаткан коңшусу Толкун Самудинова Шабалотова анын жерине мыйзамсыз үй салып алганын айтууда. Окуянын чоо жайына кабарчыбыз Кундуз Кызылжарова кайрылат. Президенттин указы менен чыккан китеп алат экенмин эми деп сүйүнүп атсам келип, бир постта туруп салышты. Бул сот деле бул жазалма китебин карап койду да бердичи мен. 4 баласы менен бара турган жери жок көчөдө калган Марал Шабалотованын айтымында үйү турган жерди 2012 жылы ишеним каттын негизинде сатып алган. Бирок 18 жылы коңшусу Толкун Самудинова кызыл китеби бар экенин айтып, андан үйү турган жерди талаша баштаган. Чыр ушул жылдын 1 октябрында жогорку сотто каралып, иш Толкун Самудинованын пайдасына чечилген. 4 бала менен кимдини атам? Сулукта азыр боорукер адамдар меникине барып, бүгүн жатып алыңыз дегендикине барып жатып атам. Азыр баш коргоо, башка эч жерим жок, дейт 4 баланын апасы Марал Шаболотова. Бишкектин жака белиндеги Ак Ордо конушундагы 4 сотук жерди Марал 2012 жылы жеке колдон сатып алып, бир жылдан кийин 2 бөлмөлүү үй тургузган. Бирок келиндин жерин соңку 5 жылдан бери коңшусу талашып, соттук териштирүүлөр жүрүп келген. Сотто утуп алган Толкун Самудинова бузулган үй турган жер ага караштуу экенин айтууда. Анын белгилешинче, 2013 жылы Сокулуктун Новопавловка айыл өкмөтү ага жерге ээлик кылганын ырастаган чечим чыгарып берген. 2017 жылы колуна кызыл китеп тийген. Айыл чарба деп чыккан эмес. Бул трансформация болгон жер. Муну түшүнбөй атат. Мага комиссия да келген. 5 жолу келди. Шаардыкын да чакырдык. Сокулуктун да комиссиясын чакырдык. Топографиядан да чакырдым. Бардыгы келип ченеп, бардыгын нормальный законный кылып берип, анан мен соттон утуп атам да. Дейт Толкун Самудинова. Сокулук райондук кадастр филиалынын башчысы Айтмамат Шоруков Азаттыкка үй бузулган аймак трансформация болгону азырынча белгисиз экенин, бирок Самудинованын колундагы кызыл китепте айыл чарба багытындагы жер деп жазылып турганын билдирди. Ал маселенин чоо жайын дагы аныктай турганын айтты. Ак Ордо конушунун айрым тургундары 3 мартта үй түрттүрүлгөн жерге чогулуп, бийлик өкүлдөрүнөн окуяны мыйзамдын негизинде адилеттүү териштирүүнү талап кылышты. Эл чогулган жерге Сокулук районунун милиция башчысы, район
акими Курбанбек Айтибаев Сокулук районунун кадастр филиалынын башчысынын милдетин аткарып турган Айтмамат Шоруков келди. Топтолгон эл квартал башчысы Тилек Койбагаровду жер сатуу мафиясына аралашкан деген жүйө менен ташпаранга алмай болгондо аны милиция куткарып кетүүгө үлгүрдү. Чогулгандар ошондой эле соттон жеңип чыгып кошунасынын үйүн сот аткаруучуларга түрттүргөн Толкун Самудинованы да ур тепкиге алышты. Ал жашаган үйгө кирүүгө аракет кылышканда милиция токтотуп калды. Район акими Курбанбек Айтибаев чогулгандарды тынчтандырып, бардык маселени мыйзам чегинде чечүүгө аракет кыларын, ага чейин көчөдө калган үй бүлөгө убактылуу жашап туруу үчүн контейнер берилип, электр жарыгы, суу суук калыбына келтирилерин убада кылды. Адамгерчилик деген калып айтат да, эң негизгиси эми 3-4 балдар менен ушундай көчөдө калса кимдин, ошо бузган адамдын өзү жашап көрсүнчү. Мыйзамды жаны азыр сот исполнительдердин аткаруусу менен деп мен азыр кагазын көрө элекмин. Кагазын көрөлүчү. Бул кайсы мыйзамсы, мыйзамдуу болдубу? Эми мыйзамдуу болобу, мыйзамсыз болобу? Все равно адамгерчилиген болуш керек. Чогулгандардын бири Мирбек Осмонов президент Садыр Жапаровдун жер мунапысы жөнүндө жобосу чыккандан бери жер саткандардын соодасы кызып, мындан улам коррупция күчөгөнүн азаттыкка айтып берди. Жер саткан аялдар, элдер булар бири-бири менен ынтымакта болгон. Ал 10 гектар жерин сатканга жетишкен эмес. Алар ортомчу жалдаган. Бир жерчинин 2'den 3'den ортомчусу болгонда, ошону барып сен тигини сатып кел, муну барып сен сатып кел деп чогуу иштешкен. Бүгүнкү күндө ошол ортомчуларды жокко чыгарды. То есть бул жерден ортомчуларды тааныбайм, кызыл китепти мен берем, сага ким дайверенс берген ошого барып ал дейт. Ал ала албайт, анын айла жагын ошол жерден акча өнүп атат да. Өттө чоң коррупцияга жол ачылды да. Ошо жер мунапысында 29 пунктуна кичине өзгөртүү киргизиш керек да. Жеке менчик ээлеринин каалоосу менен деген киргизилип калган да жобогочу. Ошол жобо өттө чоң чыр чакатага алып келди бүгүнкү күндө. Элдин мүлкүнө кызыл китеп берүүнү тездетүү талабын айткан тургундар Сокулук районунун акимине тил кат жаздыртып алды. Анда аким жерлерди мыйзамдаштырууга активдүү катышып, элдин колуна документ берүүгө аракет кылуу милдетин алган. Үйсүз калган Марал Шаболотовага кошуналары акчалай жардам чогултуп, ашар жолу менен ошол жерге үй салып берүүнү көздөп атышат. Банктык эсеп ачып, элден да жардам сурай турганын билдиришти. Бишкектин жака белиндеги конуштардын тургундары утур-утур өкмөт үйүнүн алдына чыгып, президентке кайрылып, алар үй салган жерлерди мыйзамдаштырып берүүнү талап кылып келишет. Кундуз Кызылжарова, Азаттык, Бишкек. Кошумчалап кетейин, жогорку соттун маалыматында соттун бардык инстанцияларында Марал Шаботоева үйдү мыйзамсыз куруп алган анык деген чечим чыккан жана сот аткаруучулар 1-мартта үйдү бузуу тууралуу чечимди аткарган. Аларда өкмөт башчынын кеңешчиси келинге үй салынып берээрин билдирген. Сиз угуп жаткан Азаттык радиосу. Бул уктуруунун тасмасы биздин YouTube каналыбызда бар, көрсөңүз болот. Эми күндүн соңку кабарлары кыскача. Вашингтондо Кошмо Штаттардын президенти Джо Байден менен Германиянын канцлери Олаф Шольц Украинаны колдоону күчөтүүнү сүйлөштү. Аларда АКШ Украинага дагы $400 миллион жардам берерин белгилүү болду. Бул тууралуу мамлекеттик катчы Энтони Блинкен билдирди. Жардам HIMARS баштаган жапырт ок атуучу реактивдүү системаларды камтыйт. Бишкекте 7-апрель күнүн кызыл календардан алууга каршы митинг өттү. Президент Садыр Жапаров айрым акимдерди иштен алып, кээ бир район башчыларына сөгүш жана эскертүү берди. Кытайдын Кыргызстандагы элчилиги жүк ташыган кыргыз айдоочулардын виза маселесин чечүүгө аракет көрүлүп жатканын билдирди. Ушул жана башка жаңылыктар Азаттык Чекет.org сайтында. Эми Борбор Азия апта ичинде радио түрмөгүнө кеп кезегин беребиз. Эльвира Быдайчиева микрофондо. Арыбаңыз угарман, Оодо Азаттык үн алгысы Борбор Азия апта ичинде түрмөгүн сунуштайбыз. Алдыдагы баяндардын кыскача мазмуну. Бул жумада АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен Казакстан менен Өзбекстанга барды. Анын катышуусунда Астанада C5+1 форматында жолугушуу өттү. Ал эми Нукустагы нааразылыктарга байланыштуу 39 кишинин иши каралууда. Эми ушул темалар тегерегинде кеңири баяндарга өтсөк, микрофондо мен Эльвира Будайчиева. Ушул апта АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен мамлекеттик департаменти жетектей баштаганы Борбор Азияга биринчи жолу расмий сапары менен келди. Вашингтондун башкы дипломаты Астанада Борбор Азия АКШ форматында чөлкөмдөгү 5 өлкөнүн тышкы иштер министрлери менен жолугушту. Кошмо Штаттардын башкы дипломатынын сапары Украинадагы уруш 2-жылга аяк басып, Москванын Борбор Азияга таасири сыноого кабылган маалга туш келди. Кененирээк Гүлайым Ашакеева баяндайт. 28 февральда Астанада Блинкен Казакстандын жетекчилиги менен жолугушту.
Yeah, Mr. Secretary, I'm very much delighted to welcome you to Astana. I believe that your visit is extremely important in terms of. Биз коопсуздук, энергетика, соода жана инвестиция сыяктуу стратегиялык тармактарда жакшы, ишенимдүү жана узак мөөнөттүк өнөктөш мамилени куралдык. Андыктан кызматташууну мындан ары өркүндөтүүгө да даярбыз. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, Кошмо Штаттарга биздин көз карандысыздыкты, аймактык бүтүндүктү жана суверенитетти такай жана ишенимдүү колдогону үчүн ыраазычылык билдирем. Деди Казак президенти Касым-Жомарт Токаев. Блинкен Вашингтон Казакстандын эгемендигин, көз карансыздыгын жана аймактык бүтүндүгүн колдой турганын дагы бир жолу белгиледи. Казакстан Орусия менен эң узун чегарасы бар. Этностук орустардын саны жагынан постсоветтик аймакта Украинадан кийинки экинчи орунда турат. Андыктан былтыр Орусия Украинага басып кирип согуш ачкандан кийин казакстандыктар кооптонуусун жашырган эмес. Ал эми эки мамлекеттин экономикалык алакасына келгенде, АКШ коңшу өлкөгө 62 миллиард доллардан ашуун салган эң бараандуу инвесторлордун бири. Астанада Блинкен Борбор Азия плюс АКШ форматында чөлкөмдөгү 5 өлкөнүн тышкы иштер министрлери менен да жолугушту. Well, Mr. President, thank you so much for receiving us today. It's important of course on a bilateral level. Биз кызматташтар, тышкы иштер министрлери менен аймактардын башын бириктирүү үчүн реалдуу нерселерге багытталган алака катышты дагы бекемдеп, жогорку деңгээлде бири-бири менен жакындан байланышты арттыруу үчүн иштерди жүргүзүүнү сүйлөшөбүз. Бул Борбор Азиянын жана Кошмо Штаттардын элдеринин кызыкчылыгына төрт кирет ойлом. Биз эң жогорку деңгээлде кызматташууну көздөйбүз. I'm just so pleased to be here to advance even further the cooperation that we have. Деди АКШ-нын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен. Нью-Йорк Таймс гезити мамлекеттик катчынын сапарын Москва чагым сыяктуу караш ыктымал. Ошол эле маалда Орусиянын чөлкөмдөгү өлкөлөр менен мамилеси өйдө ылдый болуп турганда, Кремль Борбор Азияга катуураак басым кылуудан карманып турат деп жазды. Ал ортодо эксперттер Орусиянын президенти Владимир Путин былтыр жыл ичинде Борбор Азиянын лидерлери менен 50-дөн ашуун бетме-бет же онлайн жолугушууларды өткөргөнүн белгилешет. Гүлайма Шакеева, Азаттык. Энтони Блинкен Астанада чөлкөмдөгү мамлекеттердин тышкы иштер министрлери менен жолугуп, кийин Ташкентке барды. Кошмо Штаттардын башкы дипломатынын сапарынын алдында Азаттыктын казак кызматынын кабарчысы Элнур Алимова өзбекстандык саясат талдоочу, эл аралык тынчтык үчүн Карнеги фондунун илимий кызматкери Темир Умаров менен маектешкен эле. Вы сказали, что у них, ну, интересы сейчас... Кошмо Штаттардын Ауганстандан аскерлерин чыгаруусу менен Вашингтондун аймактагы ролу төмөндөгөнүн айттыңыз. Ошентсе да АКШ Борбор Азия Вашингтон үчүн маанилүү экенин көрсөтүүгө аракет кылып жатабы? Өзгөчө Украинадагы согушта. Важна, особенно на фоне войны в Украине. Ну, естественно, США будут продолжать это демонстрировать всяческими методами. АКШ муну ар кандай жолдор менен көрсөтүүнү улантат. Ал өзүн дүйнөдөгү эң маанилүү жана кубаттуу өлкө деп эсептейт. Ошол себептен мамлекеттик катчы Блинкен жана башкалар Борбор Азияга эле эмес, АКШдан алыс, алардын улуттук кызыкчылыктарынан тыш мамлекеттерге да келишет. Украинадагы согуш Борбор Азия өлкөлөрүнүн өздөрүнүн абалы тууралуу көз карашын бир аз өзгөртүп, чөлкөмдү АКШ үчүн актуалдуураак кылып койду. Бирок бул аймакка кайра кирүү үчүн жетиштүү эмес. Согуш башталгандыктан Борбор Азия менен АКШнын мамилесинде структуралык өзгөрүүлөр болбойт. Кызматташтыктын жаңы форматтарын, тагыраагы мамлекеттердин ортосундагы экономикалык мамилелердин тез өнүгүшүн, аскердик кызматташтыктын күчөшүн көрбөйбүз. Бүгүнкү күндө күчтүн баары Украинага багытталганын эске алсак, АКШнын Борбор Азияга суна турган ресурстары өтө чектелүү. Кошмо Штаттар кандайдыр бир гуманитардык жардамга, айылдарды өнүктүрүүгө, билим берүү программаларына балким миллион доллар жардам көрсөтсө таң калбайм. Бирок баалуу же өзгөчө сунуш болоорунан күмөнүм бар. АКШны чектеген жалгыз нерсе Украинада Орусия менен жаңжалга аралашуу. Ошондуктан алар Борбор Азия өлкөлөрүнө басым жасап, бул маселеде бекем позицияны карманууга аракет кылып жатышат. Башкача айтканда, алар чөлкөмдү Орусияга каршы ачык позицияны карманууга үндөп жатышат. Бирок бул Борбор Азия өлкөлөрү үчүн өтө татаал стратегиялык маселе. Алар көп маселеде Орусияга көз каранды болгондуктан АКШнын бир сөзүнөн эле Москвага каршы позицияга өтө алышпайт. Алар Орусия бул чөлкөмдө өткөл ролдо эместигин билишет. Кытай да ошондой, анткени ортодо жалпы чек аралар бар. Ал эми АКШга тиешелүү жагдайлардын баары кыска мөөнөттүү. Алар чечилери менен Вашингтон Борбор Азияга олуттуу кызыктар болбой калат.
Башкача айтканда, Борбор Азия Орусияга терс позицияга өткөн үчүн коопсуздук кепилдигин ала албайт. Ошол эле учурда АКШ менен мамилесин байкаларлык жакшыртууга жетишпейт. Блинкен мына ушул чечилгис көйгөйгө туш келди. Эгер АКШ администрациясы бул чечилгис маселе экенин жана Борбор Азия өлкөлөрүн ачык айкын Орусияга каршы позицияны карманууга мажбурлоо аракети куруп экер деген түшүнсө, анда бул сөздөр ачыкка чыгарылбай, көшөгө артындагы сүйлөшүүлөрдө айтылат. Элге болсо, Борбор Азия Кошмо Штаттары менен кызматташууну улантат деп маалымат берилет. Углубление нашего партнерства по разным вопросам. Угарман, сиз Борбор Азия баяндарын угуп жатасыз. Өзбекстандын Бухара облусук сотунда Нукустагы нааразылыктарга байланыштуу дагы 39 кишинин иши каралууда. Прокурор айыпталуучуларга катаал жаза берүүнү суранды. Буга чейин 16 жылга эркинен ажыратылган Карагалпакстандык активист Даулет Мурат Тажимуратовдун жактоочусу конституциялык түзүлүштү бузуу же бийликти басып алуу беренесинде көрсөтүлгөн кылмыштын курамы жок экенин айтып жогорку сотко кайрылды. Ал эми 1 мартта Кошмо Штаттардын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен Өзбекстандын курамында Карагалпакстан Республикасындагы кан төгүлгөн окуяны иликтөө маанилүү маселе экенин эскертти. Дүйшөмбүдө прокурор айыпталуучулардын дээрлик көбүн узак мөөнөткө эркинен ажыратууну суранды. Бул тууралуу өлкөнүн жогорку сотунун басма сөз кызматы билдирди. Соттолуп жаткандар арасында банктын юристи, адвокат, журналисттер, айдоочулар, жумушсуздар жана башкалар бар. Баары камакка алынган. Алардын арасынан 20 кишиге жапырт башаламандык уюштуруу айыбы тагылууда. Жетөө коомдук коопсуздукка коркунуч жараткан материалдарды таратууга айыпталууда. Дагы 7 киши, 2 жаандан көп адамдын ден соолугуна оор зыян келтирүүгө шек саналса, 4-өнү мыйзамсыз курал колдонгон деп күнөө тагылган. Фигуранттардын бири кыйноо жана карактоого айыпталууда. 1 мартта Карагалпакстанда окуяларга байланыштуу соттолгон Тажимуратовдун иниси жана адвокаты Ринат Тажимуратов Өзбекстандын жогорку сотуна доо арыз менен кайрылганын газета УЗ басылмасы билдирди. Адвокат жогорку соттон агасынын ишин кайра карап, анын 3 жашы жете элек балдары бар экенин эске алып, жеңил жаза берүүнү суранды. Сотто бул айып такталган жок. Жапырт башаламандыкка активдүү катышуу деп, адамга зомбулук көрсөтүү, өрттөө, мүлктү бузуу же жок кылуу, бийлик өкүлүнө курал менен каршылык көрсөтүү деген сыяктуу айыптарды түшүнсөк болот. Бул мыйзамда айтылат. Бирок Даулет Мурат Тажимуратов 1 июлда эч кимди көчөгө чыгууга чакырган эмес. Анын максаты 5 июлда Конституциянын 70-75 беренелерине өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбооруна каршы тынчтык митингин өткөрүү болчу. Ринат Тажимуратов ошондой эле ири өлчөмдө каражатты кымыруу беренеси боюнча кылмыштын белгилери жок экенин, коомдук коопсуздукка коркунуч келтирген материалдарды даярдоо, сактоо жана таратуу беренеси менен гана макул болуп, бирок муну кимге болбосун колдонсо болоорун кошумчалады. Бухара шаарында соттук отурумдарга катышкан Либерти укук коргоо уюмунун жетекчиси казакстандык Галым Агелуев 20 февралда Алматыда маалымат жыйынын өткөрдү. Анын айтымында кандуу козголоңдо курман болгондордун саны расмий маалыматтардан алда канча көп жана өзбек бийлиги адам укугун коргоого өзү кызыктар болушу керек. По фамилия, с именами, отчествами, с адресами у нас 50 человек. Ушул убакка чейин 50 адамдын аты жөнү дарыйга аныкталды. Жеке маалыматты табыла элек дагы бир киши бар. Биз Өзбекстандын өкмөтүнөн, башкы прокуратурадан, адам укуктары боюнча комиссиядан маалымат сурап жатабыз. Адам укугун төлөгөн учурларды аныктоо керек. Келечекте мындай көрүнүш кайталанбаш үчүн өзбек бийлиги да буга кызыктар болушу керек. Расмий Ташкент Карагалпакстандагы нааразылык акцияларын басуу учурунда кеминде 21 адам каза болгонун кабарлаган. Галым Агелуевдин айтымында өзбек бийлиги каза болгондор тууралуу башка маалымат тараткан эмес. 1 мартта Ташкенттеги сапары учурунда Кошмо Штаттардын мамлекеттик башчысы Энтони Блинкен да Өзбекстандын курамындагы Карагалпакстан Республикасындагы кан төгүлгөн окуяны иликтөө маанилүү маселе экенин эскертти. Мен ошондой эле 2022 жылдын июль айындагы кооголоң учурунда күч органдары адам укуктарын бузганы тууралуу айтылып жаткан билдирүүлөр боюнча толук жана ачык иликтөө зарыл экенин баса белгиледим. Мыйзам бузгандар жоопкерчиликке тартылышы керек. Деди Блинкен. Былтыр 1-2 июлда Карагалпакстандын борбору Нукуста жергиликтүү тургундар Өзбекстандын конституциясынын бул жумуриаттын суверендүүлүгү тууралуу беренени
алуу сунушуна каршы чыгышкан. Митингдер күч менен басылганда кан төгүлгөн. Өзбек бийлиги 21 адам каза тапканын, 243 адам жараат алганын кабарлаган. 500'den ашуун адам кармалган. Угарман, сиз азаттыктан Борбор Азия апта ичинде түрмөнү уктуңуз. Аны мен Эльвира Будайчиева алып бардым. Биздин ордо болуңуз. Бул баяндардын бардыгы биздин сайтыбыздан таба аласыз. Бүгүнкү эфирде мен Сабыр Абдымомунов алып баруудамын. Азыр кайра эле эфирибиз уланат.